Алло, ассалам алейкум, ажеке. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Менин суроом адаттан тыш да, бир суроо берейин дедим. Бир кызык эле адаммын да өзүм. Бир мамлекет боюнча суроо берейин дедим эле. Могу биздин мамлекеттин акыбалы аябай жүрөктү сыгып атат да, кыжалат болуп ушуну уктай албайчы. Мисалы үчүн, карыз төлөй турган убакыттар келди. Сооронбай Шарипович, Сооронбай агай карызды сүрөлү деп атат. Ушуну мамлекет үчүн уят элден чогулткан же эми уят болсо дагы бир мекен үчүн элден акча чогултуп, бир өзүңүздөр, бир аалымдар, сиздерге муктаж болуп атабыз да. Бул чоң кызматчылар сиздердин эмеңиздерге да татыбай калды. Сиздерден бир жардам болуп, акча чогултуп, бир карызды бербейлиби деген сунуш да. Болбосо биринен бирине карызды кийинкиге согдуруп туруп, Сооронбай акенин кылганы, мына ичим эме болуп атат да. Биринен бири сүрүп отуруп, мамлекет жоготуп алабызбы деп. Ушул бир жакшы ойлоруңузду айтпайсызбы, Чубак ажекем? Рахмат алдын ала чоң. Чындап эле кызык киши экенсиз. Азыр бизде мындай болду: мамлекет уурдайт дагы, анан мисалы үчүн көп миллион уурдайт ТЭЦтен жана башка нерседен, мисалы үчүн коррупция кылат дагы, анан түрмөгө түшүп алат 3 жыл, 4 жылга. Ошол оңой көрүнөт экен, анткени ошол 3-4 жылда ошол берген акчасынын аз эле бөлүгүнө ошол түрмөдөн жакшынакай бөлмөлөр жасап алат экен, ремонт кылып, башка кылып. Аялы ошо жана иштегендерге тыйын берип койсо, кадимкидей кирип чыгып турат экен. Булар кор болбой жашай берет экен да, 3-4 жылдан келип кайрадан миллионер болуп жүрө берет экен. Ошого өтүп алышты азыр биздикилердин баардыгы. Ошон үчүн мына түрмөгө 3-4 жылга камап туруп, кийин акчасын алып чыгарып бергенден көрө, балким, бизге жанагыдай бир колун кесүү ыкмасын киргизүүгө, кытайдыкындай уурунун колун кесиш. Ошондо колу кесип жүргөн болсо, бирөө деле салам айткандан коркот, мына ууру экен кой деп туруп. Же болбосо ушунчалык деңгээлде өтө көп сумма болгондо, мамлекетке чыккынчылык деген статьяны кошуш керек дагы, буларга өлүм жазасын бергенге чейин барыш керек. Анткени адамдар ошо уурдап коюп туруп, анан коркпойт экен. Анан коркпой калды адамдардын баардыгы. Анан камалып кетет, 3 жылда жыргап жыргап жашап, кайра чыгат. Ошол жерде телефонун бекитип алат экен, дарынын ичине салып, өздөрү айтып берип атышат, башкасы башкача кылат экен. Анан жыргап жүрө берет экен да. Анан эмне кылыш керек болот? Ошого уурдагандан коркпой калды баардыгы. Куран кармап берет экен. Ушундай эле даараты барбы, жокпу? Бергендин даараты барбы, алгандын даараты барбы? Онун тартибин билеби, жокпу? Эсиң ойт, коркуп кеттиң. Азыр ыйыктык калбай калды, эч кандай ыйыктык калбай. Орозонун күнүндө куранды жөн эле тура алып, жулунуп барып, тим эле бергенден мурда кармаганга аракет кылып атышат. Ошондуктан мен ойлойт элем, мындай коррупция болуп, өтө чоң олуттуу болгондо, бул мамлекетке чыккынчылык катары баалаш керек дагы. Булар деген 3-4 жыл макталып кетпей турган, жанагыдай падышанын жанагыдай кечирим берүүсүн илешпей турган деңгээлде жылдап камалыш керек же өлүм жазасын бериш керек деп мен айтат элем. Болбосо уурулар азыр ушундай көнүп алышты, уурдап, камалып, кайра чыгып, ушинтип жашаган жерлерин көрсөтүп атат мына телевизор, интернеттен. Эми кээ бир адамдын үйүнөн булардыкы жакшыраак. Ошентип эркин болгондон көрө түрмөгө түшкөнүң жакшы экен деп кээ бир адамдар айтып атышат, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн биз мынагы ошо биздеги болуп аткан, бизде эми Кыргызстанда биздин ала турган байлыктарыбыз таможня бажы системасынан, электр энергиясынан, анан ушуга окшогон нерселер, үч төрт эле нерсе бар да. Биздечи көп деле нерсебиз жок, урматтуу бир туугандар. Ошол нерселерди контролго толук ала турган болуп, ошол нерсе түшө турган болсо, анан мына мигранттардан келген үчүнчү булак, чоң булак, мигранттардан келген каражаттарды ата энелер мына той болбой калды, азыр баарынын курсагы тоё турган болот, урматтуу бир тууганым. Бир 5 жылдык тойго мораторий кылып коюш керек болду, кереги жок. Өлүм болсо, куран окуткандар 150 адамдан ашырбасын, ал эми той болгон 50 адамдан ашырбасын деп эле кое турган болсок, мисалы үчүн, анан кечинде 9дан кийин баардыгы жабык болсун, баары күндө түш чак түштө болсун дей турган болсок, урматтуу бир туугандар, баардыгы эле ордуна келчүдөй. Биз ошол жанагы өзүбүздөгү бар нерсени иштетишибиз керек, сырттан акча алганын кереги жок. Менимче, ошол биздеги ушул үч төрт айтылган маселе эми кээ бирөөнүн оор тийип кетет, бирок ачуу чындык. Ошентип турган болсок, мен ойлойм, тез эле баардыгы ордуна келет. Анткени биз чакан элбиз, чакан өлкөбүз. Анан кудайга шүгүр, өзүбүздүн кудайым берген ырыскынын кендери, булактары абдан жакшы. Онун баардыгына туура мамиле кылсак, баардыгы, урматтуу бир туугандар, жакшы болот деп. Ал эми тыйын топтогон дагы жакшы, урматтуу бир туугандар, бирок аны менен канчага чейин бара алабыз? Ошого өзүбүздүн булактарды туура нукка буруу керек. Ошолорго бир мындай бир иштеп аткандарыбыз кудайдан коркуп иштеп бере турган болсо же иштете тургандарды койсок, анда баардыгы ордуна келет дейт элем. Ушунчалыгын сүйлөй алам, урматтуу бир тууганым.